Так, Рахманирахим, Аллахым ушул жерде көп балдар. Манас шаарында аутизмди жеңиз аталышындагы социалдык борбор ачылды. Мындай борбордун шаарда ачылышы өзгөчө балдарды тарбиялап жаткан ата-энелер үчүн кубанычтуу окуя болду. Анткени өзгөчө балдарга көмөк көрсөтүүчү борбордун жоктугунан улам ата-энелер балдарын башка шаарларга алып барып дарылатчу. Маанилүү жана коом үчүн зарыл болгон иш-чарага көп турабыз. Аутизм спектриндеги балдарга колдоо көрсөтүүгө багытталган борбордун Манас шаарында ачылып жатканы бул чоң кадам, чоң жоопкерчилик жана ошол эле учурда чоң үмүт. Биз жакшы түшүнөбүз, ар бир бала өзгөчө, ар бир бала колдоого жана түшүнүүгө татыктуу. Ошондуктан мындай демилгелерди шаар бийлиги ар дайым колдойт жана мындан ары дагы кызматташууга даяр экенибизди билдиребиз. Жаңы борбор 12 кабинеттен турат. Бул жерде аутизмге чалдыккан балдар 3 этап боюнча бөлүнүп, адистер тарабынан жекече иш жүргүзүлөт. Мындай балдар көбүнчө социалдык байланышта, баарлашууда жана жүрүм-турумда өзгөчөлүктөргө ээ болушат. Биз буга чейин билген эмеспиз. 2 жашында билдим. 2 жашында ошо Манас шаарында невропатологдорго алып барсам, ошо ЗПР деп чыгарышты. Ага чейин менде түшүнүктүү эле болгон эмес. Анан аракет кылып баштады, центрлерге бара баштадык. Буга чейин бул аутизм победимге чейин ошо Манастагы коррекционный центрлерге алып барып аттык. Бирок жакшы жыйынтык болот алардан дагы. Анан бул аутизм победимдин ачылганына өтө чоң кубанычтабыз. Бардык условиясы кенен экен, өтө сонун бардык шарттары бар. Жумагүл Валишер кызы 3 баланын энеси. Анын 6 жаштагы туун уулу аутизм менен көрүшүп келет. Ал баласын жыл сайын педиатрларга көрсөтүп, буга чейин коңшу өлкөлөргө чейин барып дарылатып келген. Жаңы борбордун ачылышы эне үчүн бир катар түйшүктөрүн жеңилдетти. Биз негизи Бишкектеги филиалына барып жүргөнбүз да. 4 жаштан баштап алып бардым. Ага барганга чейин балам өтө гиперактивный болчу. Бир жерде турбайт болчу. Карашкан эч ким жок болсо мен байлап коюп иш кылган күндөрүм болду да. Бул жака келгенден кийин уже бүт бардык сөзгө түшүнүп, отур деген жерде отуруп, тур деген жерде турду. Анан мен Бишкек өзүм жалабаттык болгонго байланыштуу Бишкекте көпкө тура алган жокпуз. 5-6 ай алып барып, кайра Жалалбатка келдик. Бул жактан центрлерге алып барып көрдүм, результат көргөн жокмун. Мен кайрадан Бишкекке кеттим. Ал жакта дагы 5-6 ай алып баргандан кийин ал жакта квартира кымбат. Кайра бул жака келип, бул жакта ачылып атканына сүйүнүп эле сразу келдик кайра. Аутизмди жеңебиз борбору 2017-жылы негизделген. Буга чейин 4 филиалы иштеп, аутизм менен жашаган балдарды жашоо сапатын жакшыртууга жана аларга колдоо көрсөтүүгө көмөк көрсөтүп келген. Бул жолу Манас шаарында дагы бир бөлүмү ачылды. Борбор аутизм менен жашаган 1,5 жаштан 8 жашка чейинки балдарга көмөк көрсөтүүгө багытталган. Биз деген мультидисциплинарный подход менен иштейбиз. Ар бир балага индивидуальный программа түзүлөт. Өзүбүздүн 3 патенттелген Кыргызстанда методдорубуз менен иштейбиз. Жана поэтапный развитие менен иштейбиз. Биздин борбордо 120дан ашык специалисттер иштейт. Өзүбүздүн специалисттерди өзүбүз обучение кылабыз. Анткени биздин методдор менен гана иштейбиз. Бүгүнкү күндө азыр бир жума болду иштегенибизге, технически ачылган 50дөн ашык балдарды кабыл алдык. Биз консультацияны бекер беребиз, жана семинарларды бекер уюштурабыз. Адистердин айтымында, аутизмди эрте аныктап, өз убагында туура жардам көрсөтүү баланын өнүгүүсүндө маанилүү роль ойнойт. Манас шаарында ачылган жаңы борбор аймактагы көптөгөн үй бүлөлөр үчүн үмүт берип, балдардын коомго аралашуусуна чоң салым кошот. Дастан Османов, Шайыр Зайырбек уулу, Регион.